Ассалому алейкум, ардактуу Нуркейджи YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, туугандар! 15 число, 8 ай, 2022 жыл, Москва убактысы боюнча буюрса 12ден 20 минутта өткөн кези. Бизде кезектеги автоунаабыз сатыкка коюлду. Kia Optima, 2019 жылкы, двухлитровый, автомат коробкада, туугандар. Комплектация комфорт. Документ боюнча айта турган болсок, тууганыбыздын өзүнүн акесинин атында, жаңы жылга чейин без ограничения страховкасы менен, туугандар. Демек, алдыңыздар, сразу ишке чыгып кете бересиздер. Каско, ОСАГОсы бар жогу даяр экен. Машина собственный, туугандар, выкуп, кредит, лизингде эмес. Баасы боюнча эми бир сыйра угуп коюңуздар. Наличкага 1 350 000, дагы торг болот. Эгер 800 000 берсеңиздер, анда үстүнө 150 000 кошулат дагы, 1,5 миллион болот. Калган 700 миңини 5 айга коюп берем деп атат. Өтө сонун вариант, туугандар. Мына мага чалгандар Оптима деп. Акыркы убакта Оптима дагы чыкпай калды эле. Именно ошо чыкпай калган машинени менен чалып сурайсыздар, Оптима табып берчи деп. Мына сиздерге Оптима, бар жогу даяр, страховка, кыскасын айтканда, путевой лист эле аласыздар, ишти кыла бересиздер. Анан машина боюнча вложение бар, туугандар, анын баарын сиздерге көрсөтүп коеюн. Мына крылосу, көрүп турасыздар. Так, бул бир кетти. Анан могу решеткасын көрдүңүздөр, жаракка кетиптир. Фары, бампери, анан капоттун крышкасы, болгону ушу. Калган жагы боюнча таза экен. Кышкы дөңгөлөгү барбы? Дөңгөлөгү бар. Кышкы дөңгөлөгү бар экен, кошуп берет, жаңы дейт. Эми ички салон боюнча, бул жерде комфорт комплектация, полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический зеркаль, билесиздер. Пробеги 202 800, двухзонный климат контроль бар, өзүнүн штатный мафону бар, подогрев передний сиденья. Чехолдорун бир сыйра алмаштырып аласыздар. Бир кол минилген дейт. Мен өзүм салондон нөл пробег менен алып чыкканмын дейт. Капот жагын ачып берип коесуз. Арткы салону боюнча, багаж жагын дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн сиздерге. Мынакей багаж жактары, мынау меткалары бар ордунда. Арт жагы боюнча мынакей. Опа, эми мотор жагыны бир сыйра көрсөтүп коеюн. Крыло аз маз эме болуптур, крылосу чечилген. Капоттун крышкасы таза, чечилген эмес. Болгону жана сиздер көргөн мыногусу эле бар. Кичине царапинасы бар. Мотордун защиткасы бар, бир сыйра жууп тазалап аласыздар, туугандар. Катализатор, баардыгы бар. Бир орун. Мына крылосу таза экен, катализатор бар жогу бар дейт, тийишкен эмеспиз дейт. Бир кол айдалыптыр, туугандар. 2019дан бери только өзүм айдадым дейт. Мына көрүңүздөр, мына ушул тууганыбыз сатып атат. Вариантын айттым, туугандар. 800 000 берсеңиздер, ошондо үстүнө 150 000 кошулат. Аны мнениямды, өзүм мнениямды айтып коеюн дейт, угайлычы. Ассалому алейкум. Машина 2019 жылкы, салондон чыккан, август айында. Чыккандан бери ошо мен өзүмдүн акам алып чыгып берген. Андан мен алгам. Уже 5 ай болду, 6 ай болуп калды почти. Лизингден чыкты машина. Мен өзүм мындан башка да иш кылат элем, машина аз жүрдү. Лично өзүм айдадым. Анан баягы тышкы кузов боюнча мелочевка эле иштери бар, анан серьезный ДТПсы жок. Эки ДТПсы бар, эки үч. Андан башка эч кандай немеси жок. Если проверка болсо, любой проверкага барып, машинаны эме кылып келе беребиз. Менин тараптан эч кандай косяк жок. Анан чалып жаза турган адамдар болсо, мындай то что түшүнгөн толковый адамдар чалсын, анан мелочевка болсо, баягы андай болбойт. Кереги жок. Ооба. Хорошо. Причина эмнеде болуп атат саткан? Причина, чын айтсам, өзүм кыргызстанга кеттим эми, семейный, бала чака менен жүрүп келем. Качан келем, билбейм. Эртең бүрсүгүн, эртең менен учуп кетем. Просто если сатсам, ошого чейин сатылса сатылат, болбосо машина үйдө эле калат. Ошондойчу, ошол бир бизнес коеюн деп неме кылдым. Ошо, эч кандай башка причина жок. Машинада алдың, отурдуң, кеттиң, иштедиң. Менин тараптан эч кандай неме жок, каско, ОСАГО баардыгы даяр. Баардыгы даяр. Ооба. Кышкы дөңгөлөгү Кышкы дөңгөлөгү жапжаңы, бир ай иштетилген. Менден ошо кышкы дөңгөлөк подарка ким алса дагычы. Всё, болду, тууган, ийгилик, жакшы сатып алың. Мына, өзүнүн оозунан уктуңуздар, туугандар. Бүрсү күнү эртең менен учуп кетем бала чакам менен дейт. Машина сатылса, сатылды дейт, сатылбаса, үйдүн алдыга коюп коем, эс алганча туруп турат дейт мен келгенче. Жакшы, жакшы вариант коюлду. Жарымын бересиздер, жарымыны 5 айга коюп берип атат, туугандар. Мына ушундай. Кызыктыруучу суроолор болсо, ылдыйда эсин номери турат, чалып, байланышып, машинени жолугуп көрөсүздөр, туугандар. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.